Под ключ квартира карап жатсаңыздар, бир, эки, үч бөлмөлүү квартира бар Бишкектин мыкты жайгашкан жеринде. Ассаламу алейкум, туугандар! Ушул видео кызык болсо, азыр сиздерге кыскача толук маалымат бере кетем. Кут курулуш компаниясында бизде чоң объектибиз бар, Олокон деген. Өзүңүздөр көргөндөй, жумуш абдан кызуу жүрүп жатат. Кладка жумуштары жүрүп жатат жана параллельно монолиттери коюлуп жатат. 46 квадрат, 51, 68, 94 квадрат бар. Ортоңку этажда накталай жолу менен өзүңүзгө туура келген батир тандап алсаңыздар болот. 2027 под ключ берилет. Мектеп, садик, намазканасы ичинде болот. Жайгашкан жери магистраль Барпы Алыкулов менен кездешет, Бишкектин батыш тарабы. Бул жакта мамлекеттик имарат салынып жатат жана эл аралык 51 миңдик футбольный стадион, жанында жаңы заманбап Евразия паркы бар. Мынакей, туугандар, Бишкектин магистраль жагында курулуп жаткан турак жайдан, ремонт менен бериле турган комплексибизден бир, эки, үч бөлмөлүү квартира. Өзүңүзгө жаккан планировка тандап алып калсаңыздар азыр болот. Участок кызыл китеп, баардык документтери бар, коммуникациялары центральный, отоплениясы индивидуальный газовый. Кимге кызык болсо, номер калтырып кетебиз, чалың.